Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүнкү биздин адабият сабагыбыздын темасы — Медин Алыбаев акындын лирикалары. Акын, сатирик, драматург жана прозаик, көп кырдуу талант — бул Медин Алыбаев. Акындын өмүрү жана чыгармачылыгы боюнча силер, балдар, адабият китебибизден толук таанышып аласыңар. Акындын «Ыйлабачы» деген ырында күйөөсү согушта курман болгон келинге кайрылуусу чагылдырылган. Ал эми «Сагындым» деген чыгармасында сүйүү лирикасы таамай берилип, сүйүүгө туруктуу адамды идеал кылып бийик көтөрөт. Балдар, бул биз бир нече эле акындын ырлары жөнүндө сөз кылдык. Силер, балдар, китебиңерден акындын көп кырдуу, көп тематикада жазылган ырлары менен таанышып аласыңар. Үйгө тапшырма: акындын лирикалары менен таанышып, толук варианттарын таап, окуп, дил баян жазуу сунушталат. Анда эмесе, балдар, ийгилик каалайм.